Құрматты мәкендәштер, саламатсыздар ба? Бүгінгі 13 июнь 2020 жылға қарата статистикалық мағлұматты беріп кетейін. Бір сутка ішінде жалпысынан 54 бейтап орқанадан айығып шығарылды. Бішкек шарынан 27, Чүй областынан 3, Ош шарынан 3, Ош областынан 1 бейтап, жана Нарын областынан бүгінгі 20 бейтап айығып шықты. Қайталап алынған анализдердің жиынтықтары отрицательный болып, мына ошентип бүгін республика бойынша 1722 бейтап айығып, мына орканадан шығып отырады. Бір сутка ішінде лабораториялық тест тастықтолар жүргізіліп жатады. Өткен суткада 3158 лабораториялық тест жүргізілді. 3158 адам шо лабораториялық жолмынын текшерілеп, шо сутка ішінде шо жаңы жүгіз алған COVID-19 инфекциясынан жаңы 41 ұшыру тауылып, қаттоға алынды. Мұна бүгінгіні Бішкек шарында 18 тауылы отады, Чүй областында 6, Ош шарында 6 ұшыр, Ош областында 2 ұшыр, Баткен областында 1, Ысыкөл областында 2 ұшыр, Нарын областында 3, Жалабат областында дағы 3 ұшыр табылып, мына бүгінгі күні 41 адам бүгінгі күні қаттоға алынып, бізден дарылау мекемелеріне жатқызылып, дарылауға алынды. Ушул 41 ұшырдың 9-ы сырттан алып келінген ұшырлар, бұл завоз болған, бұл Россия Федерациясынан келген біздің мекендештерің арасынан шығып отады, 21,9% болып қалып отады. Ушул 41 ұшырдың 14 кеше бұл контактыларын арасынан табылып шығып отады. Бізді медициналық көзімелді тұрған үй карантин шарттарында қармалып отқан адамдарын арасынан шығып отады, 34,1%. Ушул ле ұшырда мына бір нече күнден бері айтып келе жатабыз, баягы инфекцияның булагы, жугузуп алган шарттары белгисиз калып аткан 18 учурда бүгүн катталып атат. Мына 43,9%. Мына бул дагы ошол эпидемиологиялык абалдын мындай туруксуз болуп турганын деген айгинелеп туруп атат. Ошентип бүгүнкү 41 учурду кошкондо республика боюнча жалпысынан 2207 учур катталып учетке алынган, анын ичинде Жалабат областында 177, Ош областында 250, Ош шаарында 251, Чүй областында 191, Бишкек шаарында 628 учур болуп атат, Баткен областында 36, Нарын областында 404 учур, Ысыкөл областында 27, Талас областында 3 учур болуп атат. Жана ушу жалпы сандын ичинде чет сырттан башка мамлекеттерден келген биздин мекендештердин арасынан 240 учуру катталып, бизден медициналык жанакындай кароодон өтүп үй карантиндерине туруп аткан кездери. Бүгүнкү күнү биздин бейтапканаларда 457 бейтап бар, оор абалдагысы 12, бүгүн жандандыруу бөлүмүндө 2 кармалып туруп атат, 2 бейтап, орточо оор абалда турганы 88 болуп, канааттандыраарлык калыбында 357 бейтап бар, чыгарылганы 1722, жана каза болгондордун саны бүгүн дагы бир учурга көбөйгөндүгүн терең өкүнүч менен айтууга туура келип жатат. Бүгүнкү күнү ошол Ош областынан Ош табы биздин дарылоо мекемелеринин бирөөсүнөн ушул бир каза болуп калган бейтап чыкты. Бул 1962 жылы төрөлгөн бейтап келген, ошол өтө курч мүнөздө кармаган экен бул оору. Үч күндүн ичинде, үч күн мурда ошол катуу кармап, ошол эле учурда жанакындай амбулатордук жол менен бир жеке менчик процедурный кабинетке барып ошо дарылоо алып дарыланган экен ошол жерде. Ошол эле учурда жана ал акыбалы жакшы болбогондуктан деген ошол 118
байланыш каналына чыгып, ошол жерден мобилдик бригада барып, анализдерин алып, ошол эле учурда жанагы скорыйды чакырып келип туруп, бул больницага жаткызылган. Ошол эле учурда ошол интенсивдүү терапия жүргүзүлгөн ал жерде. Толугу менен клиникасына жарашадыгын дары дармектер жана баягы заманбап шаймандар кошулуп дарылоого алынган. Бирок ошол эле учурда кандайдыр бир эффект болбой реанимация иш чаралары жүргүзүлгөн. Ошого карабастан бул оорулуу каза болуп калып атат. Ошол эле учурда жана курч мүнөздөгү дем алуу функциялары, жүрөк кан тамыр функцияларынын баары толук отказ берип, ошо полиорганный деп полиорганный недостаточность деп ошол жерден бул бейтап каза болуп отурат. ПЦРге анализге алынган, 12-сінде ошол эле лабораториянын тастыктоосу ушу COVID-19 бар экендигин аныктап, мына бүгүнкү күнү ушундай бир капалуу маалымат берге туура келип атат. Саламаттык сактоо министрлиги ушу бизден каза болуп калган бейтаптын жакындарына жана туугандарына деген ушу терең кайгыруу менен көңүл айтып атат. Ошентип бүгүнкү күндө 9419 адам бүгүнкү күнү үй карантиндеринде үй шартында ошо көзөмөлдө туруп атат. Булар жанакындай мурда тастыкталып калган COVID-19 жугузуп алгандардын контакт болуп байланышта турган адамдар. Республика боюнча бүгүн обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 1404 түзүп жатат. Мына урматтуу мекендештер, бүгүнкү күнү ушу эпидемиологиялык абал дагы эле мындай курч мүнөздө туруп аткандарына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул учурда мына көп жерде жанакындай өзүнүн экономикалык ишмердүүлүгүн жандандырып көп объекттер иштеди. Коомдук транспорт баягы ишке этап этабы менен ишке кирип атат. Ошол эле учурда дагы эле талыкпастан ушу айтып келе атабыз, ушул санитардык эрежелерди сактасаңыздар, антпеседен бул оору деген өтө опурталдуу, өтө мындай кооптуу жагдайларды жарата турган болуп атат. Билинбестен өтө жакын келип калып коркунуч түзүп коюп аткандарына күндө эле айтып келе атабыз. Көңүл бурбай койгонго деген такыр болбойт экен. Ошон үчүн дагы бир жолу чакырып кетерли, мына ошол өзүнүн экономикалык ишмердүүлүгүн жандандырган объекттердин баарын өтө катуу көзөмөлгө алынып атат. Бүгүнкү күнү коомдук транспортту дагы өтө катуу жанакындай көзөмөлгө алганга туура келип атат. Көптөгөн рейдтерди жүргүзүп атабыз. 3000-4000 рейдти мына бир жумада жүргүзүп, ошол жерде миллиондогон акчага айып салынып атат. Бирок бул негизи деген биз баарыбыз жалпысынан ушу санитардык эрежелерди кармабасак, бул жалаң эле айып салуу менен деген баягы жакшы жыйынтыкка келе албайбыз. Тартип деген маселеси болуп атат. Экинчиден баарыбыздын терең түшүнүү менен ушуга мамиле кылышыбыз керек. Мына ушуга байланыштуу көп нерсе бар алдында деген, бул коркунуч зор экенин деген биз жакшы түшүнүшүбүз керек. Анткени бүгүнкү күндө деген эң аярлуу катмарыбыз бар бизде. Мына биздин кары картаңдар, биздин улуу муундарыбыз бар. Мына ушулорду сактап алып калышыбыз керек. Мына бүгүнкү күнү деген бирден бир коркунуч ошолорго келет. Мына өзгөчө ушул кайрылып кетейин деген бир бүгүнкү күнү бир максатым бар эле. Ушул улуу муундагы биздин адамдарыбыз, ошол улгайып калган адамдарыбыз бар. Ошо сиздерден бир чоң сураныч. Бүгүнкү күнү деген ошо өзүбүздү өзүбүз обочолонтуп мындай изоляцияга алып албасак, бүгүнкү күнү болбой турган маселе көп. Жанакы алдыда бизде мурундагы ошо эпидемиологиялык абал курчуп кеткен көп чоң мамлекеттерде эмне болгондорун көрүп атабыз. Мына ошол жерде жакшы жыйынтыктарындагы жакшы жанагындай тажрыйбалардын баарын деген биз окуп көрүп билип атабыз. Ошол жерде мына ушул аяр катмарды сактап калуу боюнча ушул бирден бир жакшы жолу ушу обочолонтуп, мына көп учурда поликлиникаларга, дарылоо мекемелерине ошол жерге барып атасыздар.
дагыла ошо көчөдө көбүрөөк жүрүп атасыңар, парктарга барып келип атышат. Мына ушул жагын деген кичине кыскарта турсак, ушул эпидемиологиялык абал курчуп турган кезде ошо көбүнчөсү ушул үйдө болуп, көбүнчөсү ошол көпчүлүк жүргөн жерлерге барбастан, көпчүлүк учурда ошо медицина мекемелеринде да кайрылганда ошол жерде бир опорталдуу абалдар бар, ал жерде оорулар кайрылып атат. Ошон үчүн ушул жагына көңүл бурсаңыздар. Өзгөчө мына базарлар болуп атат, соода жанакындай чоң борборлорунда мына ошол жерде кичине ошол жагынан аярлап кичине аракет кылсаңыздар, ушул жагына да өзүңүздөр көрүп мына кийинки муундар деле ушул жагынан карап берсеңиздер, көп жанакы көпчүлүк турган жерлерге көп алып барбай, ээчитип албай, ошол жерде керектүү муктаждуу болуп аткан нерселерин алып барып берип камсыз кылып кой турсаңар, ошо бизде ушул эң аярлуу катмарыбызды бул коркунучтан алып калар элек. Өзгөчө мына дагы суранып кетерлик, мына чет жактан келип ооруп калган баягы адамдардын арасынан, жугузуп алган арасынан деген ушу кийинки кезде көбүрөөк кездешип учурап калып атат. Анткени эми 60-70ге барып калган адамдарды ошо Россияга болобу, башка мамлекеттерге болобу ошол жерге алып кетип атасыңар, ал жака чакырып алып атасыңар, кайра келатканда же ошол жерден ошо жугузуп алып ушул жерден кичине өзлөрүнө мындай ыңгайсыздык болуп, ден соолугуна чоң коркунуч болуп мына бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда жаткан учурлар да бар. Ошо бир жака алып кетерде, башка жака кетерде ошо эпидемиологиялык абалды кичине эске алып, ушул жактарында да мындай дагы токтото турсак жакшы болот эле. Көп учурда той аштарга катышып, жанакындай бир эл көп жүргөн жактарга мына сакалдуу атты башты деп чакырып алып атабыз, бирок аларга деген ушу зор коркунучтары бар экенин бир эсиңиздерге дагы бир салып кетейин деп туруп атам.